Кутмандуу кечиңиздер менен, күн ичине алынган жаңылыктардын топтобу менен мен Парахат Мадалиева. Уйман Нуру фракциясынын лидери, Жогорку Кеңештин депутаты Нуржигит Кадырбеков мандатын тапшыруу арызын жазды. Маалыматты борбордук шайлоо комиссиясынан тастыкташты. Боршайкомдун айтымында Кадырбеков бүгүн өз каалоосу менен депутаттык ыйгарым укуктарын мөөнөтүнөн мурдат токтотуу тууралуу арызын жазган. Анын арызы бүгүн кечинде БШКнын жыйынында каралат. Эске сала кетсек, Кадырбеков 2019 жылга чейин бир канча жыл жетектеген Ыйман фондунун иши боюнча УКМКга күйөө катары сурак берген. Жакында эле белгилүү болгондой, фондтун айланасында жаңжал чыккан. Быйыл июлда Каржы министрлигинин аудиторлору фондтун ишмердүүлүгүн текшерип, жыйынтыгында Түркия бөлгөн 5 миллион доллардын отчетун таппай койгон. Текшерүүдөн соң фондтун мурдагы эсепчиси кармалган. Кадырбеков Жогорку Кеңештеги Ыйман Нуру фракциясынын лидери. Ысык Көлдө өлкөдөгү эң чоң тарыхый дөөлөрдүн бири бузулуп жатат. Бул тууралуу коомдук ишмер ээлери Битикчи билдирип Facebook баракчасына жазды. Анын айтымында жол үчүн Түп районунун Фрунзе айылына жакын жердеги өлкөбүздөгү эң чоң дөөлөрдүн бирин талкалап салышкан. Дөөнүн бийиктиги 3,144 метр, диаметри 30 метрди түзөт. Активист дагы бир дөөнү айыл тургундары таштанды таштоочу жайга айлантышканын, балбалдар сыртта көрүнгөн жерде жатканын жазган. Кемпироват иши боюнча камалгандардын сот жараяны 13 сентябрга жылдырылды. Бүгүн Кемпироват иши боюнча камалгандардын иши каралып, сот жараяны 13 сентябрга калтырылды. Анда Илгиз Шаменов жана Азымбек Бекназаров мамлекеттик жактоочу суранып, адвокаттар иш менен таанышуу үчүн уакыт суранышкан. Буга чейин 14 июнда 1 май райондук соту массалык башаламандыкты уюштуруу боюнча шектелген 27 саясатчы, активист жана журналисттерди актаган чечим чыгарып, аларды бошоткон болчу. Бирок прокурорлор айыпталуучуларга карата райондук соттун өкүмүн жокко чыгарып, аларды күнөөлүү деп таап, жаза берүүнү суранган. Мурунку апелляциялык арызда алар 1 май райондук сотуна кайрадан башка курамда кароого жиберүүнү өтүнүшкөн. Биздин 1 май райондук сотунда адвокаттарыбызга айбаганда чоң басым болду. Адвокаттарыбызды коркутуп, үйлөрүнөн ооруп аткан жеринен алып келген учурлар, ой боюна койбой күч менен алып келген учурлар болгон. Адвокаттарыбыздын лицензиясын токтотуп коюп, лицензиясын чакырып алабыз деген учурлар болгон. Ошол себептен бүгүн 2 адам акталган кемпировачылар сотко өтүнүч менен кайрылды. Бизге мамлекеттик адвокаттар бергиле деп сот ал өтүнүчтү канааттандырып 2 адамга мамлекеттик адвокат берилди. Мамлекеттик адвокаттар бүгүн иш менен таанышууга убакыт сурап, убакытты сот 13 сентябрга чейин берди. Эмки сот 13 сентябрда болот. Журналисттерди коргоо комитети Клооп медиа компаниясын жоюу боюнча соттун чечимин айыптады. Комитеттин айтымында эл аралык сыйлыкка ээ болгон Клооп иликтөө басылмасынын жабылышы борбордук Азиядагы басма сөз эркиндигинин бейпил жайы деп эсептелген азыркы Кыргызстандын тарыхындагы уят окуя. Кыргыз бийлиги массалык маалымат каражаттарына каршы репрессиялык саясатын токтоосуз түрдө жокко чыгарып, Клооп жана башка бардык көз карандысыз басылмалардын эркин иштөөсүнө шарт түзүшү керектигин билдирди журналисттерди коргоо комитетинин координатору Гүлноза Саид. Астанада өтүүчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына кыргыз курама командасынын формасы көрсөтүлдү. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндары быйыл Казакстанда өтөт. Оюндар 8-13 сентябрга белгиленген. Биздин өлкөнүн атынан ага 183 спортчу катышат. Форманы жергиликтүү фирма тиккен. 31 августта тоскоолдук жараткан унаалар эвакуатордун жардамы менен алынат. Эртең 31 август Алатоо аянтында Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнүнө жана Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата майрамдык иш-чаралар өткөрүлөт. Буга байланыштуу милициянын кайгуул кызматы бул күндөрү коомдук транспорт каражаттарын колдонууга чакырды. Мындан сырткары тоскоолдук жараткан унаалар эвакуатордун жардамы менен алынаары айтылды. Уважаемые жители и гости столицы, на центральной площади Алатоо 31 августа пройдут мероприятия в честь Дня независимости Кыргызской Республики и столетия образования Каракыргызской автономной области, в связи с чем Управление патрульной службы милиции настоятельно просит воспользоваться общественным транспортом во избежание дорожных заторов. В связи с важностью событий, происходящих в эти дни, просим вас с пониманием отнестись к временно введенным ограничениям. Уважаемые водители, напоминаем вам о том, что транспортные средства, создающие помехи потоку движения, будут принудительно эвакуированы.
Жалалат Кыргызстандын борбору болгон. Бул тууралуу УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев 29 августта Жалалатта оңдолгон көчөлөрдүн ачылышында айтты. Урматтуу эл журт, урматтуу туугандар, мен бир тарыхый маселени айтып кетейин. Муну эми биздин кийинки муундарыбыз окугандар окуп атат, билип атат. Окубагандар билбей калып атат да. Бирок ушул маселени биз муундарга жеткизип айтып турушубуз керек. Кыргыз мамлекетинин жаңы тарыхтагы Кара Кыргыз облусту болуп түзүлүшү быйыл 100 жыл болду. 1924 жыл түзүлгөн. Жалалабад шаары эмне үчүн ушундай ушул 100 жылдыкка карата каттуу белгилениш керек? Эмне үчүн? Себеби Кыргыз Республикасынын, Кыргыз мамлекетинин биринчи борбор шаары Жалалабад шаары болгон туугандар. Бул 1924 жылы Ревкомдун чечими менен 12 октябрдан 24 ноябрга чейин Жалалабад шаары ушул борбор шаары болуп турган. Ошондо мамлекетибиздин биринчи башчысы, жетекчиси Жусуп Абдрахмановдун өзүнүн жеке көрсөтмөсү менен жеке аракетинин негизинде ушул Жалалабад борбор шаары болуп калган. Бирок ошол бир айдын тегерегинен кийин РКПнын мүчөсү Камский деген болгон. Жок, Жалалабадда инфраструктура жок экен, бул жерде жакшы үйлөр, көчөлөр жок экен, аларды кургутча биздин убактыбыз кетет, акчабыз кетет, андан көрө Бишбекти кылайлы деп Бишбек алып кетип калган да. Ошон үчүн Жалалабад кыргыз мамлекетинин түзүлүү тарыхындагы биринчи столицабыз деп сыймыктанып жүрсөк болот биз ар дайым. Эми мүмкүн аккан арыктан суу агат дейт, мүмкүн кудай буюрса дагы кийинчерээк шаарыбыз дагы бир борбор шаар болуп калабы, аны бир кудай билет. Күн ичине алынган жаңылыктар ушулар болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз.